60-70 сомго сатып алдым дейт, туугандар. Канча болду, ака? 42, 42 000 сом. Канчадан болду, ака? Билбейм дейт. Канча болду, аба? 40 000 сомго сатып алдым дейт, туугандар. Алдыңызбы? 170 болду. 170 000 сомго сатып алыптыр Аслан ака атты. Канча болду, ака? 30 000 сомго сатып алынды дейт. Карпыган ары бу экен. Бүгүн канча болду, ака? Сатылбай калды. 12 июнь 2022 жыл. Биз Өзгөн базарынан реалдуу баалар тартып көрсөтөбүз, туугандар. Андыктан колдоо иретинде ушул реалдуу бааларга бирден лайк баспаңыздар. Реалдуу баалар негедир 20 000, 30 000 лайк эме просмотр алат, бирок 1-2 миң эле лайк болуп калат. Көбүрөөк баспаңыздар. 60 000 болду торпогу менен. Торпогу эркек экен, туугандар. Жакшы алыптыр 60ка. Ооба, 64 000 сомго сануйду алдым дейт. Торпогу ургач экен, туугандар. 116 000, 116 000 сом дейт ат да. 38, эркек торпок, 38 000 сомго алдым дейт. Канчадан болду? 42, наркы 40, 42 000 сом, наркысы 40 000 сом болду дейт, туугандар. 47 000 сомго сатып алынды эркек торпок. Ака, канчадан болду? 32ден 36га. 32ден 36га чейин мына баардыгы оптом сатып алыныптыр, туугандар. 37. Жок, жеткен жери деген. Оптом жеткен жери 37 болуп калды дейт орто эсепте. Канчадан болду, бука? 65, 60. 65, 60, 55, чоң кичинесине карап оптом алыптыр. 31, 31 000 сомго сатып алыптыр мына, туугандар, тай. Көрүңүздөр. Тай канча болду? 24,5 миң сомго алыптыр мына тай. Эркек тай экен. Мына ушул ат 62 000 сомго сатып алдым, туугандар. Тай 25 000 сом. Алындыбы? Канчадан? 77, 70 000 сомдон алдым дейт. Бүткөнү 75 000 сомдон. Эркек букалар чоң чоң. Булар канчадан болду, ака? 75тен. А булар канча? Бул деле ошолбу? 75тен. Булар дагы канча болду, тууганым? 65 бирби? 61 000 сом болду дейт. 77 000 болду. 77 000 сомго ургач торпогу менен салыны сатып алынды. Канча болду, ака, бука? 52 000 сомго сатып алыныптыр. Мына бука сатылбай калды дейт. 12ден баш. Канчадан болду тайлар? Канча дейт? 35 миңден болду. 57. 57 000 сом болду дейт беркинс. Мына ушул эки бука 60 000 сомдон сатып алынды. Сатылбай калдыбы? Сатылбады дейт. Канча болду, аба? Канча болду? Сатылбады. Булар канча болду, булар? Үч жас. 3000 сом. 180 000 сомго сатып алдым дейт мына ат. 6000 сомго сатып алдым дейт. Экөө 130 000 сомго сатып алынды, туугандар. 52 000 сом сатып алынды. Канча болду, ака? 75 000 сомго кулунду сатып алынган окшойт мына кулуну менен. 45,5 миң сом, а? 45 500 сомго сатып алдым дейт. Абдужалил уулу Эламан. Торпок сурачы, торпок канча болду экен? 7 жылдан бери гемодиализ аппараты. Канча болду торпок? Канча болду? 27, 27,5 миң сомго сатып алдым. А, 26,5бы? 26,5 миң сом болду дейт онда. Козулар канчадан болду? Ар түрдүү болду. 12 болду. 6,5 болду. Мына 12би? Ha. 12. Нарктар 6,5дан аркы тура келип калды. Саны 46 000 сомго сатып алынды. Кырпок эркек экен. 80 000 сомго сатып алыныптыр, туугандар, мына бир. Тез арада Туркия өлкөсүндө операция жасатып. 10,5 болду. 10,5. 11. Өзү түлейт окшойт. Экиси ары окшош. Бул канча? 7. 11, 7. Мына ушул эркек торпоктор 45 000 сомдон сатып алынды дейт, туугандар. Канчадан болду? 10дан? 11. 11ден болдубу? 11 000 сомдон. Жакшы алыпсыз. Мына козу 12,5 миң сомго сатып алдым дейт. Эти бар экен, жакшы. 69 000 сомго сатып алдым. Семиз. Арт жагы семиз экен. Кайсы? Эко 95 000 сомго сатып алдым дейт кандай мына. Саны канча болду? 80 000 сомго сатып алдым дейт. Торпогу ургач экен. Ана. Канча болду, аба? 49 болду. 49 миңге алдыңыз. Жакшы алыпсыз. Торпогу менен. Уйлар канчадан болду, ака? О, ака. Ака. Сыкпайт го. 65 000 сомдон болду дейт. 77 000 сомго сатып алдым мына ушул уй, туугандар. Бул канча болду, ака? 58. 58 000 сомго сатып алды. Канча болду букалар? Билбейм дейт. Жетер экен балдар. Канча болду, ака? Канча? 225 үчөөбү? Үчөө дейт. Мына ушул 32 000 сомго сатып алыптыр. Ургач торпок. Саан үйдө 80 000 сомго алыныптыр. Торпогу эркек экен, туугандар. Канча болду бука? 75 000 сомго сатып алынды. 105 000 сомго сатып алынды ат. Байтыбы. Тур. Лайкты. Ана, базарга келип туруп. Канча болду, тууган? 83 000 сомго сатып алынды дейт. Чоң бука. 105. Саан уйлар канчадан болду, ака? 60тан болду. Экөө тең элеби? 60тан болду. Экөөнү 60 миңден алыптыр. 60 000 сомдон. Торпогу ургач экен экөөтүнө. Туугандар, мына ушул Беде пресс биринчи орун. Мына ушул портерге азыр жүктөлөт. 26 штук даналап сатат экен да эми негизи. Ар ким өзүнө керегин алып кетет экен. Бул беде 240 сомдон сатылды. Туугандар, мына ушул портерге мына биринчи орун беде жүктөлүп атат экен. 175 сомдон сатылды дейт, туугандар. Биринчи орун беде. Ака, чөп сатылдыбы? Канчадан кетти? 180 сомдон сатылыптыр. Каердин чөбү? Ha, жыландыкы чыга баштады уже. Жыландынын кара чөбү уже орула баштаптыр. 180 сомдон сатып алыныптыр, мына портерге жүктөп атышат, туугандар. Ha. Ha, кетти. Бул дыйканчылыкпы? Бул дыйканчылык. Дыйканчылыктан нарак өтүп атат дейт колдон колго. Ушул чөптү дыйкандан алып сатарлар алып атат экен, туугандар. Негизи дыйкан ошондой берип атат экен. Анан негизи чөп бир аз кымбатыраак деп атышат го. Беде негизинен 250дөн ушундай 175 сомго сатылды. Бедесинин эмесине карап болуп атат, туугандар. Жапжашыл сонун беде болсо 250 деп атат экен. Андан мындай бир аз чубарлаш беделер болсо карап сатып атат экен, туугандар. Туугандар, мына ушул чөп сатылыптыр. Кара чөп 200 сомдон жеткирип бериши менен үйгө, жол кирап бардыгы өз ичинде. 200 сомдон кетти сатылып. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн базарынан реалдуу бааларды, чөптүн бааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар, каналга катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.